Тамас урматтуу көрүүчүлөр, бул жылдын 17-ноябрында, келе жаткан 17-ноябрь күнү Кыргызстандын аймактарында жергиликтүү кеңештерге болгон депутаттардын шайлоосу өтөт. Бул жылкы бул шайлоолор эмне кандай жаңылыктар менен коштолот? Негизи эле бул жергиликтүү кеңештердин мурдакыдай мааниси бар ба? Азыркы күндө жергиликтүү кеңешке эмне үчүн талапкерлер өз талапкерлигин коюу да ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Атыр Абдрахматова, Кыргызстандын мурдагы акыйкатчысы Атыр Абдрахматова. Атыр айым, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле суроо ушул мисалы сиз ушул шайлоо жараянында дагы активдүү катышып келгенсиз, буга чейинки дагы шайлоолордо катышып келгенсиз. Негизи эле эмне үчүн бул жылкы жергиликтүү кеңештердин шайлоосу керек болсо ошол эле Бишкек шаардык кеңештин шайлоосу шайлоосуна болгон даярдык дейбизби, жалпы шайлоо алдындагы жараян дейбизби, аябай мындай толгун түрдө өтүп атат да. Бул такыр мындай эч ким уккан да жок, жаңылык да жок. Кимдер мындай бир жаңылык болбой эле өтүп атат да, өзүнөн өзү эле өтүп бараткандай. Бул эмнеден улам болду деп ойлойсуз? Рахмат Перизат. Эми айдан ачык көрүнүп турган көрүнүш деп ойлойм да. Анткени биринчиден саясий системада, саясий талаада өзгөрүүлөр чоң болуп атпайбы? Кайсыл бир өзүнүн башкача ойлорун айткан, азыркы мамлекет өнүгүп келаткан курс багытка каршы болгон адамдар жапырт эле бийликти басып алуу аракети, массалык баш аламандык уюштуруу аракети деп камакка алынып соттолуп кетип атат. Биздин акындарыбыздан бири тилекке каршы соттолуп, азыр эми биз Кыргызстан жаштар аялдардан акындарды соттогон мамлекет болуп калдык да, коңшу мамлекеттерге окшоп. Анан андыктан чынында ар бир жаран, ар бир ушул Кыргызстанда жашаган адамдар, менин оюмча, кой теңелбей эле коеюн, кой айтпай эле коеюн, мага башыма түшү керекпи, камап койсо баары чындыкты табамбы, таппаймбы, таппай калам го дегендер көбүрөөк болгонуна байланыштуу саясаттан, коомдук кайсыл бир иштерден, ачык пикир билдирүүдөн алыстап бараткан коом да. Бул биздин азыркы учурдагы чындык, реалдуулук. Ушундан улам биринчиден, экинчиден борбордук шайлоо комиссиясы демилгелеп иштеп чыккан мыйзамга өзгөртүүлөр ошол шайлоого чукул киргизилди да. Бул абдан эл аралык стандарттарда дагы негизи эле шайлоо процессиндеги эң начар көрүнүш. Анткени эми мисалы сиз деле мен деле жөнөкөй жашообуздо кайсыл иштерди пландаштырбай эле алдын ала ойлонуп, алдын ала акчаңды эсептеп, мисалы машина алам, үй алам, турмушка чыгам, үйлөнөм, бала төрөйм, эмне гана болбосун, даже чачымды кыркам же маникюр кылам десем дагы акча алдын ала ойлонуп, качан барышың керек, ошол мастер бош убактысын таап, жазылып, чөнтөгүңдү карап, убактыңды карап анан барасың. Шайлоо дагы ошондой нерсе да. Алдын ала шайлоо боло турганын билип, ким менен барасың, кандай ой менен барасың, анан жергиликтүү кеңешке шайлоолор дагы бул индивидуалдыктан алыстайт десек болот. Анткени айылдык кеңештерге албетте бирден талапкер өзүн көрсөтөт, бирок баары бир команда болуп барып шайланганды аракеттенишет да көпчүлүк. Ошон үчүн алдын ала шайлоо оюндары эрежелери өзгөрүшүн билип, бирок кандай өзгөрүүлөрүн так билбегенден кийин барам, аттансам кандай каржы кетет, кандай талаптар коюлат деп чоочуйт да. Анан биздики жергиликтүү кеңештерге депутаттардын шайлоого өзгөртүүлөр 2 августта киргизилди быйыл, анан 30-сентябрда кирди. Эсиңе? Анан дароо эле, то есть 30-сентябрь уже шайлоо болуп турган маалгон эми тактоолган тактоолор киргизилди. 2 августта киргизилип, август аягында сентябрь башы жарыяланып калды да шайлоочу. Андан сырткары баарыбыз көрүп турабыз, административдик территориалдык реформа жүргөн.
көпчүлүк шаарлар кеңейтилди, райондор бириктирилди. Анан буга да жараша ар бир өзүн ар бир ошол айылдан деле ал жергесинен деле шайлоого аттанам дегендердин көпчүлүктүн планы өзгөрдү да. Ким барат, кандай барат, ошол айыл жергесинде аттангандар алардын округуна канча адам кирип калды, кайсы айылдар кирип калды. Анткени көбүнчө ошол депутат болуп жүргөндөр, активист болуп жүргөндөр айыл жергесинде өзүнүн ошол айылына, көчөсүнө иш кылып, эл менен иштешип, элдин көйгөйлөрүн чечишип көнүп калган да. Азыр административдик территориалдык реформа быйыл ишке ашты. Ошол эле ирет, чукул иретте шайлоо мыйзамдарына өзгөртүүлөр кирди, анан ошо менен кетип калды да. Андыктан бардыгы менин оюмча көпчүлүк адамдар ошол каалоосу бар депутат болуп иштегенге. Бирок ошол биринчиден территория кеңейгенден өзүн алы жетпейби чочулаганда, анан экинчиден ошол шайлоонун тартиптери чукул арада өзгөртүлүп, шайлоого аз калган убакыт өзгөртүлүп жарыяланганы, анан албетте саясий азыркы кырдаалга байланыштуу биздин ошол шайлоого аттанган партиялардын талапкерлердин саны аз. Анан айылдык кеңештерге азыр мен 2-3 күн мурун эле тренинг өткөрдүм. Андан сырткары көпчүлүк адамдар ошол консультация алып кайрылгандар көп. Ошол түшүнбөстүк суроолор көп да. Азыр мугалимдер шайлоого билесиңер э, акыркы шайлоо эмеге өзгөртүлөр менен мындан мурунку депутаттыкка мугалимдер катышса болот дешти. Анан шайлоого катышса кээ бир учурларда аймактарда сен шайлоого катышсаң жумушуңду тапшырып беришим керек деп мыйзамды башкача түшүндүрүп беришти. Андан коркуп аттанбай койгондор дагы бар. Жетекчилик кызматтан кетишиң керек, мугалимдик кызматты ташташың керек, же болбосо тескерисинче ошол эле суу жагында электричество жанагындай энергосбыттарда иштегендер, көпчүлүк эмелерди так түшүндүрүштөр болбогондон ким бар ким жок, кантип барабыз, жумушту тыштайбызбы тыштабайбызбы, чогуу алып кетсе болобу болбойбу деген ойлор менен дагы калып кеткен адамдар бар да. Анан мисалы бул жергиликтүү шайлоолордо көбүнчө мындай суроону дагы чыр чатактын көпчүлүгү бул Бишкек анан Ош шаардык кеңешинин Шак. шайлоолорунда. Анан ошол эле учурда мисалы азыр жалпы тизмелерди карап отурсак мындай Бишкек шаардык кеңешинин шайлоосу бул балдардын шайлоосу болуп калыптыр да. Себеби деген жогорку кеңеш же өкмөттү апалары отурган кишилердин балдары азыр ушул Бишкек шаардык же болбосо Ош шаардык кеңешине барып атыптыр да. Эмне үчүн мындай биринчиден албетте жалпы эле дүйнөлүк практикада алып карасак атасы да үй бүлөдө бардыгы бир саясий жол менен барганы туура эле көрүнүш. Бирок Кыргызстанда бул канчалык туура көрүнүш? Такыр аты угулбаган кишилер атасынын энесинин даңкы менен өтүп баратып же болбосо акчасы менен өтүп баратканы канчалык туура? Буларды Бишкек шаарында негизи эле шайлоо эмнеден улам шайлашат? Кимди шайлашат? Кандай жолдор менен депутат болушат шаардык кеңешке? Биринчиден чынында сиз айтканыңыз туура, көбүнчө ушул Бишкек Ош шаарлары мындан 4 жыл мурун 2020 ой жок, 4 жыл иштешкен жок да, 2021 жылы болгон шайлоо эмки жыл болмок да. Азыр административдик территориалдык реформа болгонуна байланыштуу булар мөөнөтүнөн мурда кетишти. Мөөнөтүнөн мурда шайлоо болду. 2021 шайлоо болгондо ошондо Бишкек менен Ошту жокко чыгарышып кайтадан шайлоо дайындашкан. Анда ошол административдик ресурс анан эң көбүнчө добуштарды алуу аракеттери катталганына байланыштуу. Анан ошого шайлоо системасы каршылык көрсөтө калды да, токтотулган жок. Андан улам эки шаардын шайлоосу жокко чыгарылган, анан андан дагы башка шаарларда да чыр көп жаралган да. Бул мен ойлойм азыр президент дагы атайын кайрылуу кылды, УКМКнын жетекчиси дагы бийликчил партиялар шайлоого барбайт дешти. Бирок сиз айткандай эле
Жогорку кеңеште иш отурган партияларды бийликчил десек, алардын аттары эмес, бирок ичиндеги адамдардын балдары же адамдардын жакындары башка партиялар менен барганын көрүп атпайсызбы? Ошон үчүн ойлойм да, мындай бийликчил партия катышпайт, анан жана башка деген эми бул курул эле созулуп калат да биздин мамлекеттечи. Анан шапка алмаштырып эле тиги конфеттин сыртын алмаштырып туруп, Кытайдын конфетине Кыргызстандан жасалды деп берип койсоң, Кыргызстандан жасалган конфет болбойт да баарылык Кытайдын конфети да. Ошондой эле отурат да. Анан албетте ошол саясий клан үй бүлөлүк саясатка катышуу аракеттери көрүнүп турат. Бул эми сиз туура айттыңыз, биринчиден эл алык көрүнүш, экинчиден кандай десем ошол чынында эле системага аралашкан саясатка аралашкандардын көпчүлүгү буга чейин аракет кылган активисттер, мисалы да биздин деле муундагы мына мен деле канча шайлоого Бошакомдо иштедим, катчу болдум, анан шайлоо процесстерине көп катыштым. Бирок ошол системанын сырткы көрүнүшү бир, купуя аркада жүрүп аткан иштер башкача. Анан мындан улам мисалы саясаттан сырткары чоңойгон өскөн мага окшогон адамдарга кыйын аралашыш. А саясатчынын баласына аралашыш көнүмүш адаттан кени күнүмдүк жашоосунда мисалы өтүк чыгарган адамдын баласы кичкенен өтүктү кантип тигет, терини кантип иштетет, жана башканы түшүнөт да. Мисалы менин балдарым мисалы укук коргоо юриспруденция адам укугу деген жакшы түшүнүшөт да. Экөө дейинчи. Анан саясатчынын ошол өзгөчө эркек саясатчылардын балдары атасы менен кошо аялдар, бизде эми азияттык мамлекет болгондон кийин аялдар мындай анчалык нэмесиге катышпайбыз. Эркектер ич ара коммуникациясы башка да. Мончого чогуу барышат, той топурга чогуу барышат, аңулаганга чогуу барышат, тоого чыгышат, эс алышат, ар кандай да. Башка мамлекетке көчүп барып жашайт, анан кошо балдарын алып жүргөнүн билебиз. Андан улам балдары кичинекейинен ошол нерсени мындай өздөрүнө сиңирип калат дагы ошол саясаттагы болгон алыша беришелерди, сүйлөшүү механизм өзгөчөлүктөрүн, саясий соодалашуу өзгөчөлүктөрүн, саясий чечим кабыл алуу өзгөчөлүктөрүн анан өзгөчө публикада, микрофондун алдында, камеранын алдында бирдей сүйлөп, мисалы көрүп атпайбызбы, жапырт каралап бири бирин жамандашат, амбар чай ичишет да. Анан ушул тамаша ушинтип койбодукпу деп барып кайра кой союп тамак ичкендерин көргөндөн кийин балдарына да ошол нерсе бул боло элек турбайбы, ушундай формат деп мисалы ушундай нерсеге көнүп калат да. Аларга саясатка барыш, аттаныш, ошол ич ара кандайдыр бир ачык болобу, көмүскө болобу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүш көнүмүш адат да. Ошондуктан алар саясий чөйрөдө орусча айтканда живчикте чыңалып мындай иммунитети күчтүүрөөк да бизге окшогондордон көрөчү. Анткени биз аны көрбөйбүз, аралашкандан кийин биз эми камерага туруп элдин алдында туруп кыкырышып өкүрүп сени жамандап атса, же болбосо убада берип чогуу иштейбиз, аткарабыз, биргизүү ушул мисалы арт казабыз деп убада бергенге деп ишенип аласың да. Анан эртеси барып өткөндөн кийин эки эл арт казабыз деп убада бербепсиз, каяктагы деп айтып койсо тамашалап койгон. Бизге мисалы бул эми билбейм да, мындай чочулаткан болуп калат да. Кичкенен ошол нерсени саясаттын ошол бурмаланган тараптарында көрүп калган адамдарга, бүгүн кызматтамын, кетип калам, эртең башка кызматка келе берем, ич ара сүйлөшүүлөр, бүгүн көмүргү башкарам, эртең светти башкарам, алмашып кете берген оңой көрүнүп калат. Ошондуктан саясатчылардын ошол кландык үй бүлөлүк саясатчылардын өсүшү дүйнө жүзүндө мындай болгон нерсе. Анан Кыргызстанда албетте биздин эми 7 миллион калкка ошол жолдорун, шайлануу жолдорун билгендер, шайлоочулар менен сүйлөшүү жолдорун билгендер. Мисалы биз көрүнүп мындай үстү жагынан көрүнүп турганды көрүп атпайбызбы? Шайлоодо ошол агитаторлордун башчылары көп суроону чечип коет да. Ар бир агитатордон мисалы бизде тилекке каршы 2010
birinci жылы 2015 жылға жақын мысалы шайлоо го бизнес менеджмент бизнес ом деп эме көрүнүш киргизилип калганда мисалы жанагы сетевой маркетинг окшоп асты ар бир адам мисалы ар бир агитатор 10-15 киши алып келем сөзсүз түрдө добуш беришет. Ким болбосун бүгүн Иванов эртең Петров үчүнчү күнү Сидоров Жусуп Абдрахманов же Айтматов же Тынысанов экенине карабай эле ошол топ башчысы убада берген адамга барып добуш беришет да. Анан бул ошол ишенип эмес, бул ошол тыйын аркасы менен. Анан эң жаманы жогорку кеңеш болобу, жергиликтүү кеңеш болобу, айылдык кеңештен сырткары да ал дайыми эл мындай тыгыз байланышта болгондуктан андай иштер азыраак бирок бар. А шаарда ачык айкын. Шаарда мынакей көрө атабыз. Саясий партия тизмеси менен кетет, бирок баары бир ар бир талапкер өзүнүн участкаларын бөлүп алат да 3-4-тө. Мен ушуга жооп берем, мен ушундан 2000 добуш 2000 добуштан кем эмес сап келем. Анан ошол участкаларда жашаган элдер менен да иштешет да. Ошол бизнес подход кирип калганына байланыштуу добуштарды сатып алуу, административдик ресурс колдонуу абдан ыңгайлуу болуп калган. Анан эми азыр канчалык деңгээлде ошол президенттин кармоосунан кийин укук коргоо органдарын айтып аткандарынан кийин канчалык деңгээлде бул көрүнүштөр болбойт чоң суроо да. Анан эң башкысы ошол айта берет кыла берет деген болуп калбайбы деген дагы бар да. Анан шайлоодо бизде мен бул дагы ачык жанагындай кош стандарттуулук бар да. Мисалы Перизат сиз сүйлөгөнүңүз Башкача баалуу. башаламандыкка чакырык болуп калса ошол эле бир чоңдун баласы талапкер болуп сүйлөсө же журналист болуп сүйлөсө ал чындык болуп калышы мүмкүн. Бир эле ой. Ошон үчүн кандай чечилет аны да билбейт эл. Ошондуктан шайлоого мындай өз ара ичинен көнүм калган өздөрүнө ишенген өздөрү алдын ала кандай булар чечим чыгара тургандыгын кандай аракетке бара тургандыгын тур десе туруп отур десе отургандар өзүнүн балдары өзүнүн туугандары жакындары келгендери ошол саясий системанын туруктуулугун камсыз кылат. Мен ойлойм ошого байланыштуу азыркы жүздөр алмашкан жок аттар алмашканы менен шапкалар алмашканы менен жүздөр ошол эле анан кийин ата журт ишеним партиялары барбаса деле ынтымак партиясы баратын. Ага кайра эле жапырт ошол ата журт ишенимден киргендердин баары жаңы жүздөр дегени деле мисалы бар экен карап No. көрсөкчү бирөөнүн балдары кыздары элеми жыйынтыгында көрөбүз анан эми бул да бул биринчиден бир тарапты айтып атабыз экинчи тарап эл өзү мындай ыкма жарабайт бул адамдар менен иштешпейбиз өзүдөн чыккан балдар менен акчасы жок пулу жок бирок иштейт билими бар экен деп өзүлөрү тандаса андай деле балдар бар мисалычы кыздар бар бирок канчалык деңгээлде ушундай кыз балдарыбызды эл өзү шайлаганга даяр анан азыр көрүп атпайбызбы шайлоодон шайлоо шайлоодон шайлоо өзгөчө жогорку кеңештеги жана бир мандаттуу шайлоо оюнчуу болуп калды да тилекке каршы мыйзам ар кандай колдонулуп азыр элестеңер 100 миңдик округтан 13 миң 15 миң адам келип эле ким жогорку кеңештин депутаты болгонун чечип коюп атышат бир райондон 10 миң адам эле келип жогорку кеңеште ким депутат анан канча элден сурасам дагы атыр эми булар шайлоодон эле сүйлөгөндөр сайрагандар сонун бийликке баргандан кийин эле башкача болуп калышат турбайбы айырмасы ким кимди шайлайбыз акчасын алып андан көрө өз оокатыбызды ишибизди иш алсак турабы деген дагы элде түшүнүк калыптанып калды да ошол Анан негизи эле сиз мисалы айтып кетпедиңизби, буга чейин биз айтып кеткендей мындай белгилүү адамдардын балдарын партиялары азыр ушул тренд ошондой окшойт. Шаардык кеңештин шайлоолорунда бул мурдагыдай кайсы бир атак даңкы бар кишилер эмес, анын балдары барып атыптыр да. Ошол жерде мисалы көп суроо жараткан да кишилердин балдары бар экен да. Эми ошол эле мурдагы прокуратура башкы прокурор дейсизби, андан башка кишилердин балдары дейсизби, көп экен да. Ошол жерде анан эмне үчүн ушул жерде бир суроо туулат да, эмне үчүн Кыргызстанда кайсы бир мындай бир
репутация маселеси, репутация суроосу мындай маселеси так иштебей турганы чи эмне үчүн биз буга чейин деле ошол кишилерди шайлап келгенбиз да, мындай убагында туура эмес иштерди жасаган деп алардын баары элдерге көрүнүп анан элдер мындай физикалык түрдө жазалап жүргөн кишилердин деле балдары шайлап келе атпайсызбы, өзүн да шайлап келе атпайсызбы? Эмне үчүн ушундай бир репутация маселеси шайлоодо өзү репутация маселеси кандай иштейт Кыргызстанда? Перизат, көйгөй жүрөң ордуна коюп турган көйгөйдүн нугун түшүнүп атам, бирок шайлоодо эле эмес, жөнөкөй жашоодо дагы биз бир дегенди унутканбыз да. Эл коом катары такыр мындай ошону кайтадан өстүрүп кайтадан туруктуу кылып келе албай атабыз да, канчалык айтып канчалык чыңылдасак делечи. Анан каралоо жанагы өзгөчө азыр интернеттин өркүндөшү менен журналистика болобу же болбосо ошол журналистика деле байланыштуу эмес болуп коем, маалымат таркатуунун сапатынын түшкөндүгүнө байланыштуу. Ушак, каралоо, анан пропаганда, чындыкты калыптеп калыпты чындык акты кара каранак кылган оңой болуп калды дагы. Бизде эми карасаңар кандай десем, ошол жерди уурдаган адамдар элдин салгын, пенсиясын, жөлөк пулун уурдаган адамдар мамлекеттик жетекчилик кызматтарды аркалап келишкен. Мисалы экөөбүз жакшы билебиз, ошол эле социалдык тармакта иштешип жөлөк пул, пенсияларды, өзгөчө пенсияларды иштетип келген биздин жетекчилер өмүр бою мамлекеттик кызматта болуп туруп, бирок мамлекеттеги ири бизнесмендердин катарында жүргөн адамдар бар. Мамлекеттик кызматта өмүр бою жүргөн адам эч качан бизнесте жүргөн адамдын мүлкүнө тең келе турган мүлккө ээ боло албайт. А бирок бизде ошондой болгон болуп келе атат тилекке каршы. Анан эл дагы ошонун бюджеттен уурдап ичип ошол элден жөлөк пулун же пенсиясын убагында бербей, же болбосо жерди менчиктештире алганы мыйзамсыз, же болбосо өзүнүн ошол тууган тушкан балдарын жанандай коррупциялык кандайдыр бир схемалар аркылуу имараттарды, жолдорду салдыргандарын, кызматтар аркалагандыгын, мамлекеттик кайсыл бир заказтарды аткаргандыгын билип туруп эле элин чыкпайт, алдына кызыл дорожка салып тосуп алат, тайын соет, коюн соет, акыркы малын соеп тосуп алат дагы төргө отургузат коноктоп. Ал зорлуктаганын, өлтүргөнүн, там акча уурдаганын, мүлк уурдаганын, бюджет уурдаганын билип туруп. Ошон үчүн бул репутация дегенде мен ойлойм, саясатта элдин алдында мындай биздин ичибизде болгон нерсенин күзгүсү да, эл өзү бизде деп айтылат го, жигит сөзүнөн жаңылгыча кандай эле сөзүнөн жалынганга турбайт деген бар да биздечи. Мисалычы, азыр эми сөзүнөн жаңылган эмес, сөзүн миң алмаштырган адам деле жараша берет болуп калбады. Ошон үчүн бул репутация, абийир, намыс, элдин алдында болгон жоопкерчилик деген маселе, мен ойлойм, ар бир үй бүлөдөн, ар бир айылдан, ар бир шаардан, ар бир үйдөн башталыш керек да. Анан ошонун баарын, мисалы мынакей журналисттер эми эле өнүгүп келаткан тармак биздеги, ачыктап баарын жазып атасыңар, Азаттык мынакей баарын жазып чыкты, Серет атасыңар, башка дагы кактус поликлиника көпчүлүгү көптөгөн да клооп ачыкталып атышат. Бирок алардын ачыктоолоруна карабастан кайтадан ошол адамдардын кызматка коюлушу, шайланышы, алардын балдары шайланышы эч кимди чочутуп коюп болбойт, башкаларга жол береди деген түшүнүк болбойт атпайбы? Анан буга сын айтсаң, ата баласына жооп бербейт, баласы атасына жооп бербейт деген жоопту угасың да. А бирок атасы да баласы да же кызы да аралашып калган, ошондой коррупциялык же болсо туура эмес иш аракетке аралашып калса деле көрмөксүн болуп калышат да. Ошон үчүн эми бул элден, бир күнү эл токтотуш керек. Анан эң башкысы, карабайсыңар, бул участкада отурган ким, агитатор болуп иштеген ким? Мен бир маал элдин жапырт ошол ичкиликке берилип болгон учур болгон,
2011, 2013 жылдары. Ушуна көргөндө, ошол арак коюп берип коюп добуш бердирген учурду көргөндө жаман ошондо көңүлүм калган да мисалычы. Азыр эми Кудайга шүгүр арактан алыстасак дагы жанагындай кастык болуп кетти да, мындай ичара бөлүнүп өзүбүздүн балабыз өзүнүн кызыбыз дагы эмес. Кландык мындай регионалдык акчасын төлөгөндөр кимиси айтпайм, аты кандай А боло, Б боло, З боло айырмасы жок. Ошол акчасын төлөп берген адамга добуш берип коюш же жогору жактан айтылган адамга добуш берип коюш, ошол эле биздин мугалимдер бюджеттик системада иштегендердин кылыктары ошол болуп. Ошондуктан мен ойлойм, эл өзү талап кылмайынча бул өзгөрбөйт. Эл өзү сапаттуу жашоо талап кылмайынча жашоонун сапаты жогорулабайт. Анан атына эмес, мен мындай суроого келем да, Беризат. Аты ким болсо боло берсин, атасы энеси ким болсо боло берсин. Айтат го, сөз эмес кылган аракети адам ким экенин көрсөтөт депчи. Мен ойлоп элем, ошол биздин репутация бир, намыс дагы бир, экинчиден чындыгында айткан сөзү менен кылган иши дал келеби? Ошону карап жок дегенде добуш берген да эл. Заман өзгөрмөк. А бирок бизде дагы ошол мен эсэсэм бир күн айтармын, бир немени уккам, бешөөнү алдасаң депутат, онду алдасаң президенттин да өзүнүн сөздөрү да, тамашасы сөздөрү да бар да. Бешөөнүн кулагына тепсең оратор, ондун кулагына тепсең лидер болдуң, анан жүздүн кулагына тепсең депутат болдуң деген сымал мындай тамаша сөздөрү деле айтылып калат да. Ичара деле ошол саясатчылардын арасында. Ошон үчүн эл ошону токтотуш керек. Журналисттер мисалы силер кызматыңар аткарып атасыңар, силер ачыктан баарын көрсөтүп атасыңар, ким алдайт, ким кооз сөздөрдү сүйлөп иш кылганда башкача добуш берип башкача иш кылып атканын, кайсы кызматтарды алып алып атканын, кандай жыйынтыкка келип атканын. Элде Бул жерде дагы бир суроо болуп атат да, эгер эсиңизде болсо, мындан мурдакы жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоо 2021 жылдын апрель айында болгон да. Анан албетте административдик территориалдык реформаны эске алганда деле эмне үчүн бул жергиликтүү кеңештин депутаттары аягына чейин иштегенге мүмкүнчүлүк болгон жок? Булар негизи эле эгер биз алардын бир айда бир жолу алар деле убакыты менен жолугат да. Анан ошолорду эске алганда канчалык мындай бир өздөрүнүн милдеттерин ишке ашырууга мүмкүнчүлүгү болду бул депутаттардын? Анан азыркы шайлоодо кандай мыйзам түрүндө кандай өзгөрүүлөр киргизилди? Менимче чынында Бишкек шаардык депутаттары эмне иш кылды? Мисалы мен Бишкек шаардын тургуну катары, сиз да Бишкек шаардын тургуну катары чоң суроо. Жол кирен көтөрүштү. Жол тыгындары чечилген жок. Балдарга, жаш балдарыбызга, өспүрүмдөргө автобус киргизилген жок. Жолду жапырт ремонт кылышып жай жаман баарыбыз кыйналдык. Бирок кылынган жолдор азыркы учурда кышык болуп калды кайра, сапаты начар болуп калды. Анан бунун баарын ким күнөөлүү десең, мэрияны тебешет. Бирок мэриянын ишин жөнгө салган шаардык кеңеш. Анан шаардык кеңеш менен мэрдин ортосунда тиреш болгону ачык. Мен ойлойм, жер жерлерде дагы мындай көйгөй болду. Анткени өз мыйзамдарга өзгөртүү киргизилип, ошол айыл өкмөт мэрлерге, өзгөчө мэр дегендерге укуктары кеңейтилип, кеңештердин ага болгон таасирин азайткан мыйзам өзгөртүлүү дароо кирген да, 2021, 2021, 22, 21 жыл кирди го дейм. Анан андан улам депутаттар ошого шылтап, анда эгерде эч нерсе кыла албаса, алсыз болсо жергиликтүү кеңештин депутаттары, анда кайтадан эмнеге жапырт барып аттанышты түшүнбөй элемин.
Анан биздин депутаттардын эмне иш кылышты? Кандай маалымат бизге беришти? Чоң суроо. Мисалы, бияктан бизде карылар үйүндө жашаган эки аксакалдын көйгөйү боюнча мен ошол укуктары бузулуп тепкиленип, мындай укуктар бир толу бузулуп калган да, ал боюнча карылдым, чара көрүлгөн жок, отписка алдык. Эки аксакал карыган кишилер 70 жаш 80 жаштагылар укугу бузулган боюнча кала берди да мисалы. Анан милициянын деле жөнгө сала турган жер жеринде биздин мэрия. Алардын кандай иш аракетин кылып атат? Ошол эле зордук зомбулук маселеси боюнча, уурдап тоноо боюнча. Азыр мына могу мени көртөбүз шыгундарда аферисттерди телефон аркылуу интернет аркылуу алдап акчаны өндүрүп аткандарды, банктардын акчасын алып аткандарды, кредит алдырып аткандарды, алар боюнча эмне иш кылды? Негизи шаардык кеңеш эмне иш кылды мэр менен айтышкандан башка мен билбейм. Таштандын маселеси чечилген жок. Кудайга шүгүр, быйыл могу менин жанымда турган дарыябыз агып турду, канал эң сонун болду, анын жээгин тазалашты. Бул жагынан жакшы иш кылынды. А бирок мындай шаардын тургуну катары мен куралган жокмун. Айыл жергесинде дагы канчалык деңгээлде айылдык кеңештердин сапаты, канчалык деңгээлде эмне иш кылышты билбейм да, эл ошону өзгөртүп карашып кетиш керек. А бирок укуктарыбыз жок, азыркы мынакей акимдер, айыл өкмөт ким болуп чечилет, анан кийин министрлер кабинетинин мэрдин кандидатурасы келет, биз шаардык кеңеш катары эч нерсе чече албай калдык деп айтканы менен ошон үчүн алсызбыз деп айтканы менен чынында эле азыр карасаңар жапырт кайра өздөрү баары баратышат. Эмне баратышат эч нерсе иш кыла албашса? Чоң суроо. Мурун билем, баарыбыз билебиз. Силер ачыктагансыңар. Мисалы Бишкек Ош шаарында депутаттардын көпчүлүгү маршрутка бизнеси бар болчу. Андан акча табышчу. Жер бөлүштүрүшчү, ишчү, жешчү. Айылдык кеңештерде жанагындай жер каздырган нерселерге өзүнүн компанияларын киргизип акча кылышчу. Азыр эми анын баарын коррупциялык жактак деп бир аз мындай тизгиндеген аракеттер болуп аткандан эмнеге баратышат чоң суроо. Эмне иш кылышат чоң суроо. Анан сиз айткан жана административдик территориалдык реформа жүргөндөн кийин депутаттар тыркаш керек беле же мөөнөтүнө чейин иштеш керек беле? Бул дагы чоң суроо. Чынында мен азыр эми юрист катары так мыйзам боюнча мындай болуш керек деп айткандан алысмын да. Анткени тилекке каршы мыйзамда жазылган бир иш тажрыйбасы башкача болуп калат. Анан ким жеңди, мен жеңдим да. Ошон үчүн муну адалдаштырып, мыйзамды өзгөртүрүп, мөөнөтүнөн мурда таркасын деп киргизишти. Адам саны, депутаттардын саны көбөйгөнүнөн территория көбөйүп, баарын бириктирип койгондон кантип жапырт мунун баарын чогултуп, кантип мынча депутаттар бир чечимге келет чоң суроо деп таркатканга барышты. А бирок алардын биригүүсүн территориянын биригүүсүнө байланыштырбаса деле болмок. Бирок эми депутаттар ага макул болбосо, же болбосо шаар тургундары ага макул болбосо сотко бериш керек эле да. Эч ким сотко берген жок, демек баардыгыбыз макулбуз. Анан бийлик эгерде ошондой реформа деп кадамдарга барып кылып атса, депутаттардан, элден кандайдыр бир сын же каршылык көрсөтүлбөсө, демек баарына макул экен, баарына баары жагып атат деген түшүнүк менен эле баратат да. Мисалы азыр авто менин транспорттун баасы көтөрүлүп 40 сомго барса, бензинге Жогорку Кеңеш депутаттар кошумча төлөмдөрдү киргизди. Анын аркасынан мамлекеттин ичинде да сыртында да жүргүнчүлөр үчүн баары кымбаттайт, товар кымбаттайт. Эл макул деп көнүп атат. Демек баарына туура эле болуп аткан чечимдер да. Анан мыйзамдар боюнча кызыктуусу электрондук сырттан добуш берүү киргизилди. Азыр экөөбүз сүйлөшкөндөй эле мен интернет аркылуу өзүмдүн кабинетиме кирип добуш бергенге укук алдым. Колдон көрүңүз канчалык ыңгайлуу экенин, акыр аягында кандай саналат билбейм. Ал жакта иштегенден кийин мисалы Эстониянын тажрыйбасы эң дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы тажрыйба деп эсептелет. Анткени адам берген добушу алмашып кетпейт,
кандай ага добуш берсеңер жыйынтыгы а деле кала берет да. Мисалы Орусияда колдонулган электрондук шайлоодо аябай чоң сын пикир болгон. Анткени ага добуш бергендер 100% яга добуш берген болуп калышкан да. Андан улам анан жанагындай 3-4 күн добуш берүү дегенде кирип кетип, ал жакта ишенбестик аябай жогору болуп кеткен да. Анан бизде канчалык деңгээлде ошол электрондук добуш берүүгө катышкандардын добуштары так өзгөрбөстөн калат, ал боюнча бир дагы тажрыйбалуу көз карандысыз адистен маалымат ала элекмин. Анткени бул юристтер эмес, бул IT кызматкерлери, киберкоопсуздукту билген кызматкерлер тастыкташ керек да. Ал боюнча эч кандай жооп жок. Анан сырттан добуш берүү дагы кирди. Бул ошол аралыктан да. Мисалы Ошко Бишкектен туруп Оштун шайлоосуна катышсаң болот да добуш бергенге, анткени Ош шаарынын тургуну болуп ошол шайлоо маалында Бишкекте болуп калсаң анда Бишкектен добуш берсең болот деп да киргизишти. Муну кандай десем, биз 20-30 жылдан бери пайдаланган ошондой бурмалоого мүмкүнчүлүк бере турган тажрыйбалардан алыстаганга аракет кылып жокко чыгарганбыз. Өз учурунда анан кайрадан ошондо окшош ыкмалар цифровизация алдыңкы технологияда киргизилген болуп атат да, билбейм. Ошон үчүн бул алыстан добуш берүү, сырттанбы, алыстанбы, анан электрондук добуш берүү дегенге сөзсүз түрдө мен ойлойм көз карандысыз чынында ишеничтүү тараптар мониторинг жүргүзүп баа бериш керек. Ал жок кыйын айтыш кандай. Анан квота жана башка маселелер боюнча өзгөрүүлөр кирбей калды. Жанагындай жеңил жазага тартылгандар шайлоо добуш бере алат деп киргизип кайра жокко чыгарып коюшту мыйзамды өзгөртүп чукул. Анан анчалык мындай катуу өзгөрүп кетти дегенден алысмын. Эмесин процент өтүшүн өзгөртүштү. Мындай өзгөчө чоң өзгөрүүлөр болду деп айта албайм да. Анан биздин убакыт саягына чыгып баратыптыр. Акыркы суроо бул жерде шайлоо астында ошол эле биздин Кыргызстандын президенти дагы улуттук коопсуздук кызматынын башчысы дагы шайлоого мындай бийлик так аралашпайт деген өз сөздөрүн беришти. Негизи Кыргызстандын азыркы күндө мындай реалияларында дейт коебузбу, азыркы күндө болуп аткан абалда ушул сөздөргө канчалык мындай ушундай болот деп ишенсе болот, мындай кыскача айтып койсоң. Перизат, эми мындай сөздү айтыш ар бир бийликтин милдети. Ар бир бийлик ушундай милдеттенмелерди берген, ушундай чакырыктарды айткан. Анан акыркы жаңылыктарды карасаңар, ар бир шайлоодо саясий партиялар, талапкерлер мыйзамда көрсөтүлбөсө дагы ичара, саясий меморандум, келишим, жигиттик сөз деп кол коюшуп, чындык мындай кандай десем, чынчыл иштейбиз, таза иштейбиз, шайлоону таза өткөрөбүз деп айтышкан. Бирок тилекке каршы чындык кандай экен баарыбыз билебиз. Ошон үчүн мен ойлойм, бийлик айта турган сөзүн айтты. Бул мындай күтүүсүз болгон жок да. Системдүү 30 жылдан бери ар бир шайлоодо уккан сөздөрүбүз, ар бир мындай чоң саясий бир кайсыл иш чаранын алдында айтылган сөздөр. Ошол эле сөздөрдү уктук, анан канчалык деңгээлде бул аткаруучуларга жетет, канчалык, анткени бул кандай десем, шайлоодогу болгон бурмалоолор бир гана талапкерге байланыштуу эмес да, бир гана саясий партияга байланыштуу эмес да, ошол доо берилген добуштарды так санай тургандарга дагы байланыштуу. Элди ошол сатып алууга добуштарын же болбосо кандайдыр бир башка суроолорун чечүүгө үгүттөп, акча үмүттөгөн акча тарткаткандарга, үмүттөгөндөргө дагы байланыштуу. Аларга карата ошол биздин мамлекеттик тиешелүү органдар кандай чара көрөт, ага дагы байланыштуу. Ошон үчүн мен ойлойм, бул мен үчүн жаңылык эмес да, айта турган сөз айтылды.
анан көңгөдө калабы деп туруп тиешелүү органдар шайлоону мурункудай өткөрүбүзсө анда мурункудай жыйынтыкка келебиз. Бирок Бишкекке мурун эгерде 20-30 партия катышса, азыр 7 партия катышып атат. Ошто дагы сан партия саны аз, талапкердин саны аз, бирок могу мага консультация кайрылган аял талапкерлер, башка эркек талапкерлер, көбүнчө аял талапкерлердин кайрылган суроолорун караганда тилекке каршы жер жеринде кош стандарттуулук мыйзамды каалагандай чечмелөө аракеттери жүрүүдө да. Анан эми ага убагында дароо ыкчам чара көрө турган борбордук шайлоо комиссиясы, башкы прокуратура, милициябыз канчалык так мыйзам чегинде баарына бирдей тең укуктуу иштей алышат. Аны 17 ноябрда көрөбүз. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн келе жаткан жергиликтүү кеңештерге Бишкек жана Ош шаардык кеңештин шайлоолорун талкууладык. Негизи бул жерде кандай өзгөрүүлөр болду, азыркы партиялардын составы эмне үчүн ушундай Кыргызстандагы кландык саясий үй бүлөлүк системадагы эле уланып келе жаткандыгы жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы мүчөсү Атыр Абдрахматова болду. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.